Имам Азам рахматуллахи алейхи күндөрдөн бир күн бир шаарга жөнөдү соода иши менен. Кемеге чыгайын деп отурганда бир адам келди. Таксыр, мен сиз бара турган шаарда бирөөдөн карзым бар эди. Ошону сизге ушунча ушунча теңге карыздар эдим. Шуну апарып берип коесузбу дегенде, макул деди. Андай болсо сиз күтүңүз. Сиз күткөндөн кийин мен үйдөн барып акча алып келейин да, сизге берейин деди. Апарып бериң деди. Макул деди. Энин кеменин ээси, айдоочусу Имам Азам эмес да, башка адам. Ал келгинче жөнөп кетип калды. Келсе, кеме жөнөп кетип калган. Бул адам ойлонуп калды. Бере албай калдым да деп. Канча убакыттан кийин соода ишинен кайтып кеме келди. Келип баягы Имам Азамга жолугуп, мен сизге акча бермек эдим, бир карызым бар деп, паланчыга берем деп жетпей калдым, бере албай калдым деди де, мен карызымды төлөп койдум деди. Төлөп койдум деди де, андай болсо алып коюң деди де, жок. Мен сенин карызыңды берем деп убада кылган жокмун. Сен акча берсең, анан берейин деп, же болбосо мен өзүмдөн берип коеюн деп убада кылган жокмун. Менин сенин карызыңды төлөгөндүгүм жоомарттык болду, берешендик болду. Бул карызыңды мен сени ала албайм, шариат аны ал деген жол жок деди да. Мына ошол адам жетпей калды, мага акча бербей койду дебестен эмне кылды? Өз жанынан төлөп койду. Бул Имам Азам рахматуллахи алейхи ушунчалык такыбалыгы ашык эле.